Подписаться кнопкасын басып жана ошондой эле жанындагы коңгуроону басып, элге кызмат кылууга салымыңызды кошуңуз. Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Биз бүгүн Өзгөн мал базарындагы койлордун алды саты баалары кандай экенин билип беребиз. Лайк басып, комментарий жазганды унутпаңыздар, каналдын өнүгүшүнө жардам бериңиздер. Бул койлорду 6,5 миң сомдон деп кармап турат ээси. Бүгүн базар эмнегедир кымбаттай, азыр видеодо байкайсыңар өзүңөр деле. Бул бооз койду 7,5 миң сом деп айтып турат, алты тиш деген, алты тиш экен. Бул козулуу койлорду 10,5 миң сомдон деп айтып турат, төрт тиш, алты тиш дейт. Бир эркек, бир ургаачы козу экен. Бул төрт тиштүү койду 9 миң сом деп ээси кармап турат. Канча болду козу? Ооба, кой канча экен? 8. 8. Тиши кандай? Тиши? Тиши алты тиш. Тиши алты тиш, өзүңөр уккандай эле. Интернетте. Ооба, койлор канчадан деп атасыз? Булар 8ден деп айтып турат. Мына ортодогу бою кичинени 7,5 миңге берип берет экен, төрт тиштүү койлор. Иним, койлор канчадан? Сатмайаппа. Сатпайсыңбы? Сатылбайт экен булар. Алдыңарбы? Канча болду? Бул жаш бала билбейт экен канчага алгандарына. Бул койлорду 11 миңден кем бар деп айтып турат. Мына ак сарылары алты тиш, наркы карасы эки тиш экен. Семиз эти бар. Бул чекедеги алты, булар 7,5дан деп айтат чоңдоруна. Катар козулар. Солук. 7,5дан деп ар бирлерин айтып турган. Бул путмак кочкорлорду 8ден деп кармап турат. Мына кой кыркууга мүмкүн эмес. Бирок эмнегедир кыркып жатат. Бул солук козуларды 8ден, оң жактагысын 6,5 деп турат. Козу канча? 7 кем. 7 камер. Аябай семиз экен бирок. Баасы канча? Баасы канча? Басы 6,5, аз баскан бар. Көр муну. Этин көр. Бул алты түштүү койлорду козулары менен 13 миңден деп ар бирин кармап турат. Козулар да аябай чоң экен, уже ордун басып калган, 1-2 айдан кийин жөн эле 5 миңден сатса болуп калат. Эми бала койлор базарда орто эсеп менен алып сатарын сурасак, 10 миңден жогору болуп жатат айга жакшы койлор. 10 миңден 12 миңге чейин. Эне бала койлор. Бул козуну азыр 4,5 миң сомго сурап атат, бербей турат, үстүнө кичине кошсоң беребиз деп. Бул козуларды 4,5 миңден деп айтып турат. 4,5 миң сомдон, экөө 9 миң. 82ге азыр сурады, биздин алдыбызда бербей турат. Бул ургачы козуларды экөөнү 9 миң сом деп турат. Бул козу кочкорлорду 6,5 миң сом деп каралып турат ар бирине. 5, 5,5 берсем болобу деп ойлонуп атат. Бул кочкорду 9,5 миң сом деп айтып турат. Бул жерде буту колу узун сары кочкорлор бар экен. Аке, канчадан деп атасыңар? Кайсыны? Узундарды. 20дан? Мына үчөөнү 20дан 60 миң сом деп айтып турат. Бул действительно чоң кочкорлор. Бул козу кочкор 10 миң сомго сатылды. Бул козу кочкорлорду 11 миңден деп айтат, катар тургандан. Тиш бут эле экен баардыгы. 11 миңден аябай эле сонун деп ойлойм азыркы баага. Бул эки тиш кочкор 20 000 сом деп айтып турат. Аябай эле чоң кочкор, бою дагы бийик, азыр башын да көрсөм, башы да чоң экен. Көк камаз экен. Мына ушул кочкорду эки тиштүү 20 000 сом деп кармап турат. Бул бооз койду 9000 сом деп айтып турат, алты тиш экен. Бул төрт тиштүү кочкорду 14 000 сом деп ээси кармап турат. Бул базар действительно кымбаттай эле түйүлүп атат мага, силерге кандай, билбедим. Бул козу кочкорду 8000 деп айтып турат, тиш буза элек козу кочкор. Бүгүн бул козу кочкорлор 9000 сомдон деп айтып турат. Тиш буза элек экен. Семиз. Буларды сойгон болсоң аябай жакшы эт чыгат. Союп жесе деле, кочкорлорго койсо деле, и койлорго кошсо деле чоңоюп, чоң кочкор болсо керек. Бул жерде козулардын баардыгы эркек экен, 8000 сомдон деп ар бири айтат. Катар баа болгондо, анан кийин ар бирин отдельно отдельно багылган болсо, ондо баасы бөлөк болуп кетет, чоң кичинесине карап. Көрүп турасыздар, куйруктары да аябай чыгып турат. Катар 8000ден деди. Бул жердеги козуларды катар сегиз кеми бар деп айтып турат, 11 баш экен. А бул жакта чоңураактары 11ден дейт. Бул эчкилерди 6000 кеми бар деп айтып турат, оптун баага. Така бул 6500 сом дейт таканы. Буларды азыр ал улак чапса болот, семиз экен. Бул экөө тең така экен, эчкинин эркеги, экөө 14 000 сом. Мүйүздөрү кооз. О, така канча экен мынау? Канча аласыз? Бул отурган жерин айтайм, 8,5 берем. 8,5, алты тиштик така 8,5 миң дейт. Сор. Бул төрт тиштик такаларды 4000ден берип салам деп айтып турат. Распродажа. Распродажа экен. О, эчки улагы менен канча? Эчки улагы менен? Жети экен бул. Жети. Этин кармап көргүн, баккыр эчке мындай жерге. Бул алты тиштүү таканы 11 000 сом деп айтып турат. Бул улакка чапса аябай сонун болот, семиз экен, багылган. Бул эчки улагы менен 6500 сом. Канча беришти? 5300. 5300 сом беришиптир эле. Бул үчөө тең эркек така экен. Эчкинин эркеги така. 5,5дан. Универсал. Бул таканы 5500 сом деп ээси кармап жүрөт. Мына жерде аябай чоң така бар экен, бирок ээсин таппай турабыз. Ээсин таптык, жана чоң таканы 12 000 сомго алдык деп. Аябай чоң. Базардагы эң чоң ушул десек жаңылышпайм, мен баарын эле көрүп чыктык. Бул койлорду 11 000ден деп айтып турат. Төрт тиштүү экен, мен ак кой эки тиш, анан 10 000 деп. Ошентип биз Өзгөн мал базарындагы койлорду тартып аяктадык. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар. Эң жогорку коэффициенттер, ылдам төлөмдөр жана миллиондогон утуштар OneXBet'те. Описаниядагы ссылка аркылуу кирип, өз утушка ээ болуңуз. Ссылка описанияда. Сизди 100%дык бонус күтүүдө. Регистрация болуп бүткөн соң пополнить счетту басабыз. Ал жака киргенден кийин Antix Money KJге кирип туруп, OneXBet'ин официалдуу менеджери Анварга кайрылабыз. Сиздер мобильный Kiwi 50 сом аркылуу толуктап ойносоңуздар болот. Ушул счетту көрсөтсөңүздөр, сиздерге 2 мүнөттүн ичинде салып берет.